Достор, биз суудан бензин жасаганды үйрөндүк. Суудан бензин жасаш үчүн бизге суу, помидор, сода керек жана биздин секретный ингредиент. Биринчиден биз сууну куюп алабыз. Суу куюп алгандан кийин суудагы суутекти бөлүш үчүн бизге помидор жардам берет. Ал эми бөлүнгөн суутекке күйүүчү касиет бериш үчүн содадан кошобуз. Ал эми биздин секретный ингредиентибиз, бул соляркага натрий сульфат кошулган. Муну болсо биз 8 саат уютуп коебуз. Уюткуну куябыз жана сөзсүз муну оңго айландырыш керек, солго айландырып алсаңар, жарабай калат. Күйгүзүш үчүн бизге атайын факел жасап алабыз. Факелдин кыргызчасын эмне эле билбей коеюн. Судан жасалган бензинди сиңирип алабыз. Бензин эле жыттанат го. Ана эмесе судан жасалган бензинди айландырып куябыз. Эми факелди күйгүзөбүз. Достор, биздин судан жасалган бензинибиздин күйүп атканын карагылачы. Достор, биздин судан жасаган бензинибиздин күйүп атканын карагылачы. Султан, жүр, менин машинама куюп көрөбүз.